Саламатсыздарбы? Бүгүн мен сиздерге функция жөнүндө айтып бермекчимин. Эгерде көз каранды эмес чоңдуктуу x, ал эми көз каранды чоңдуктуу y жана x-ке тиешелүү y-тин мааниси аныкталуучу мыйзамды f аркылуу белгилесек, анда ал y барабар f от x болот. Мында f аныктама функцияны билдирет. Ал эми y барабар f от x болгондуктан көз каранды чоңдукту да функция деп түшүнүү керек. Көз каранды эмес чоңдук аргумент деп аталат. Мисалы, y барабар x квадрат барабардыгында x аргумент, ал эми y функция болсо, анда fx-ти квадратка көтөрүү деген эреже пайда болот. Мисалга алсак, y барабар 3x кошуу 5. Эгерде x-ти 1 деп алсак, y барабар 3 көбөйтүү 1 кошуу 5. Y барабар 8. Эгерде мунун графигин түзсөк, y 8, ал эми x 2 1-ге барабар. Дагы бир нече мисалдар келтирсек, y барабар x квадрат кошуу 3x кошуу 5. Мында y барабар x-тин ордуна дагы эле 1-ди койсок, 1 квадрат 3 көбөйтүү 1 кошуу 5. Y барабар 9. Ал эми дагы бир мисал келтирсек, бир аз татаалыраак. Y барабар x куб 3x квадрат кошуу 7 x 5. Y барабар 1 куб 3 көбөйтүү 2 кечиресиздер, 1 кошуу 7 көбөйтүү 1 кошуу 5. X барабар 16.